Айгүл Матиева мындан 26 жыл мурда Ош жаңырыгы гезитинде иштей баштаган. Ошондон бери журналисттик кесипти аркалап келет. Айгүл айым жаңы гана бул тармакка аралашкан күндөрүн эстеп, ал кезде гезит чыгаруу оор болчу дейт. Ошондой аябай гезитти чыгарыш оор эле, азыркыдай эмес эле. Биз ушул түнү бир окуумга чейин калып ушундай гезиттерди чыгарат элек да. Тамгаларды типографиянын адистери типография менен байланыштуу эле. Жанагындай гранкаларга коюп тамгалар чачылып кеткен күндөр болгон. Кайра ката оңдолгондо кайрадан оңдоп ушундай кайра убара болгон, убаракерчиликтер чоң эле да. Азыр техника өнүгүп, журналисттердин да жумушу жеңилдей баштады. Маалыматтык технологиялардын, интернеттин жайылышы менен маалымат булактары да көбөйдү. Бирок гезитте басылып чыгарыла турчу ар бир макала, ар бир маалымат азыр деле кылдат текшерүүдөн өтөт. Маалыматты топтоп келгенден кийин жазабыз, аны редактор текшерет, окуп чыгат. Ар бир тамга бүтүр точкасына чейин окуп чыгат да. Эгерде маанисини бияка коюп, точкасы менен үтүрү туура келбей турган болсо, кайрадан иштеп чык деп баягы жазып келген кагазыңды кызыл чая кылып туруп, кызыл запас менен оңдоп, кадимкидей окуучулардын тетрадындай кылып туруп кайра берет. Аны биз кайрадан оңдоп иштеп чыгабыз. Анан таптакыр эле жарабай турган болсоң, бизде кабыл албайт. Сен бул жерде иштей албайт экенсиң, жолуң башка экен деп эле жумуштан бошотуп коюшат. Быйыл кыргыз басма сөзүнө жана кыргыз журналистикасына 96 жыл толду. Өкмөттүн 1993 жылдын 1 ноябрындагы токтому менен 7 ноябрь басма сөз жана маалымат күнү, журналисттердин кесиптик майрамы катары бекитилген. Бул дата 1924 жылдын 7 ноябрында кыргыздын туңгуч улуттук басылмасы Эркин Тоо гезитинин жарык көрүшүнүн урматына кабыл алынган. Арадан бир кылымдай убакыт өтсө да, өлкөдө сөз эркиндиги бар жана эч кандай чектөө жок дейт журналист кесип ээлери. Гезиттин орду, журналистиканын орду азыр деле бизде өлкөбүздө жакшы эле орунда эле. 4-чү бийликте бизди бекеринен айтпаса керек. Күндөн күнгө сөз эркиндиги бизде Кудайга шүгүр эле. Болушунча азыр ушул акты ак, караны кара деп чагылдырган заман болуп калды. Журналисттерге деле ушу эркиндик түзүлүп, ушу оюңду так, ушу ичиңдеги болгон бугуңду деле ушул элдин көйгөйүн деле так ушу тиешелүү органдарга жеткиргенге азыр бизде толук мүмкүнчүлүк бар. Эми илгерки союз малын билбейм, эми анда чектөөлөр болуп турган. Мындан бир нече жыл мурда элге маалымат жеткирүүнүн негизги булагы катары гезиттер иштеп келген. Алгач гезиттер басмаканадан чоң көлөмдө чыгарылчу. Бара-бара гезиттин көлөмү кичирейип, ак-кара түстө чыга баштаган. Акыркы 10 жыл аралыгында гезиттер да заман талабына ылайыкташтырылып, чакан жана түстүү. Эң башкысы көп маалыматты камтый баштады. Бардык маалымат ушуга эле батат. Азыр эми аптасында бир жолу чыгып калды. Мисалы, чоңдогу эле маалымат кичинекейге да батат. Батат, бирок чоңдогу 4 бет болчу, азыр 8 бет болуп калды. Айырмасы ошол. Дизайнда кандай өзгөчөлүктөр болду? Дизайнда, конечно, наркка караганда ол бир стиль, а буда компьютерде возможность көбүрөөк да. Мисалы, анан иши жеңилдиги жеңил, эми ону мойнуна алыш керек. Мурда бир тамганы оңдош үчүн бардык бетти терип чыгууга туура келет экен. Мен onu убакыт иштебедим, мен 10 жыл болду иштегениме. Азыр эми бир тамга болсо, бир тамганы компьютерден өчүрөсүң, кайра замент этип коет. Журналистика бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө өлкөлөрүндө 4-чү бийлик катары эсептелет. Аталган кесип аркылуу эл менен бийлик ортосунда көпүрө түзүлүп, көйгөйлөрдү чечүүдө ролу чоң. Канчалык мезгил созулса, журналистикадан ошол мезгилге чейин созулат. Демек, журналистика түбөлүктүү нерсе да. Себеби журналистика баягы бийлик менен элдин ортосундагы көпүрө коомчулуктагы эң керектүү тармакта. Себеби дегенде азыр бүткүл дүйнөлүк медиа, өзүбүздүн мына Кыргызстандагы мамлекеттеги медиа, жергиликтүү медиалар болуп, баардыгыбыз баягы эл үчүн, мамлекет үчүн, баягы өзүбүздүн жер шаарыбыз үчүн, позитивдүү нерселер үчүн, жалпы өнүгүү үчүн баягы кызмат кылып келатабыз да. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча 2020 жылдын башында өлкө аймагында жалпыга маалымдоо каражаттары катары катталган 1,8 миң чарба субъектиси болгон. Акыркы 5 жыл ичинде алардын саны дээрлик 18%га көбөйгөн. Алардын катарында Кыргыз Туусу, Слова Кыргызстана, Эркин Тоо, Вечерний Бишкек, Кут Билим, Суперинфо, Автогид жана башка гезиттер бар. Ал эми 126 көз карандысыз телерадио компания ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.